Ну, тартып атабай әділет. Е, мен аяқтан білем. Сен тамақ жегеннен басқа не білесің? Құтағанды білем. Құтағанды мен де білем. Сон ташташ керек де өндірін барын ұқтап сар лекте. Емо, тартып отық шейте. Баштайлы. Дүйнөлік кино қармандар қырғызша сөйлесе қандай болмақ? Мисалы, ошол эле барына белгілі гений миллиардер. Силер шаурма жеп көрдіңер біле? Алыс емес жерде шаурма деп жазап сатышат екен. Эмне екенін білбеймін, бірақ өлі жегім келіп жатады. Біз шетелдік тасымаларды жана анимацияны қырғыз тілінде емес, көбінше басқа тілдерде көріп келгенбіз. Эмне үшін? Мен мисал үшін кейбір тасымаларды қырғыз тілінде көргенге қызығам. Әділет, сен қайсы киноны көргің келеді еді қырғызша? 1 плюс 1 деген комедия бар ғой. Жаңағы сүрет сатып алатқан жер жағады ма? Сіз емне ұшын 30 мың евро қаласыз ба? Қойыңыз жай. Емнеге? Қойбай эле. Сүрөтчүнүн мурду канап кетиптир. Ошо 30 миң сурап атабы? Башка тилдеги юморду жана күлкүнү кыргыз тилинде да көркөм кылып жеткирсе болот. Мисалы, ошол эле Кунг-фу панда анимациялык тасмасы. Кунг-фу панда анимациялык тасмасы кыргыз тилинде балким ушундай угулмак. Угуй устаз, мени чакыртыптырсыз. Бир нерсе болду го. Эски доско жолугуш үчүн сөзсүз бир нерсе болуш керекпи? Демек, эч нерсе болгон жок. Эми эч нерсе болгон жок деп айткан жокмун. Кыргыз тилин жайылтуу үчүн мекендештерибизде кыргыз тилине болгон сүйүүнү пайда кылуу үчүн чет элдик тасмаларды кыргызчага которуп, аларды кинотеатрлардан, телеканалдардан көрсөтсөк балким жакшы болмок. Албетте, эгер ал тасмалар биздин ислам динибизге, туура улуттук баалуулуктарыбызга каршы келбесе. Туура айтам ба, Адилет? Адилет. Я? Ооба, укканда жок мен. Адамдарда кыргыз тилине болгон кызыгуу пайда болуу үчүн бир гана чет элдик тасмаларды кыргызчага которуу эмес, биздин режиссерлор улуттук тилде көптөгөн мыкты тасмаларды тартышы керек. Бизге окшогон блогерлер кыргызча сапаттуу жана кызыктуу контент жаратышы керек. Бизге окшогон блогерлерди коюм мен, Адилет, биз кимбиз негизи? Блогерибизби? Эми сен билбейм. Мен атнага эле жектимби? А, билесиң эмне дешти? Кофе ичесиң, чай пай? Жок, ичтим. Кофе же чай пай ич керек болсо сен билесиң да кимге айтышты. Саматты койсоң эле мен даярмын го. Биз деген конок сыйлаганды билебиз. Сагырганда. Кыргыз тилинен сырткары биздин улуттук баалуулуктарыбыз бул биздин каада салт, жалпы маданиятыбыз. Мисалы буга чейин айтып кеткендей, мейманга болгон сый урмат, улууга, кичиге болгон жакшы мамиле биздин элде илгертеден адат болуп келген. Эмнеле болтасың эй? Кичине сыйлабайсың, мен эмесинден улуураакмын. Биздин бул тасмабыздын максаты сиздерди кыргыз тилинде сүйлөгө, кыргыз тилин жайылтууга жана жакшы улуттук баалуулуктарга көңүл бурууга чакыруу. Кыргыз тилинде көркөм жана туура сүйлөгөнгө аракет кылыңыз жана бизге окшоп аракет кылып жаткандарга колдоо көрсөтүңүз. Бул видеого лайк басып кетүүнү суранабыз жана менин артымда отурган Адилет үчүн атайын кыргыздын бир макал лакаптарынан жазып кетесиз, балким ошолорду окуп кичине тартиптүүрөөк болуп калар.